Мен турган жер Ысык-Көл облусундагы жалгыз мамлекеттик асфальт-бетон чыгаруучу завод. Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүк күнүнө карата ишканадагы ишке берилүү алдында турат. Буга чейин завод сыноо режиминде иштеп келген. Каракол шаары күн санап өнүккөн сайын жолдору дагы жасалууда. Ал менен катар ошол жолдорду жасаго керектүү жабдыларды дал ушул заводдон алышат. Эми ишкананын өзүнөн чыккан продукцияларды пайдаланууга шарт түзүлдү. Өндүрүш наркы дагы бир топ арзанга айланат. Шарттары жакшы, айлык акы жумушчуларга жакшы төлөнүп берилет. Бул жакта эмгектенгендердин көпчүлүгү чет жерде иштечү. Азыр ал жактан тапкан акчаны бул жактан эле табууга шарт түзүлүп калды. Бул ишкана Кыргыз автономдуу облусунун 100 жылдыгына карата açıldı.